жер ортолук деңиздин орто ченинде өзгөчө бир дүйнө жашырылган. Анда узактагы өткөл мезгилдин ийизинде аюулар жана бүркүттөр эркин жашап келишет. Бул биологиялык ар түрдүүлүк чыныгы байлык. Альпи тоолору менен артында Африка турган аралда сан жеткис байлыкты жолуктурууга болот. Өсүмдүктөрдүн жана жаныбарлардын миңдеген түрлөрүн ошондой эле континенттин эң жаалдуу жырткычтарын да кесиктирүүгө болот. Бул Италия. Маданий жана тарыхый эстеликтердин арасында анын жапайы жүрөгү да согуп жатат. Италиянын жапайы жырткычтары. Азыр карышкырлардын дем алып жаткан учуру. Жаап жаткан кар алардын сырткы калың жүндөрүнө кошумча жабынуучу жууркан сыңар. Жааган кардын басылышын күтүп жаткан жаныбарлар кар басылары менен кадимки түрүүчүлүгүн андан ары улантышат. Бул карышкырлар тобу Италиянын түштүк тарабындагы Калибри жана Лукания ортосундагы Палина тоолуу аймагында жашаган 5 карышкырлар тобунун бирөөсү. Лукания деген аталыш грек тилиндеги Лукас деген сөздөн алынган. Ал карышкырлар жергеси дегенди түшүндүрөт деген божомолдор бар. Көптөгөн карышкырлар ушул жетүүгө кыйын болгон аскалуу тоолордун арасынан баш пайнек коргону таап жашап келишет. Анча чоң эмес шаарлар жана көптөгөн айылдар бар экенине карабай, Италия тоолуу аймактуу Луканиянын айынан дале болсо Европадагы көп карышкырлар тууп көбөйүп жашап келген орун болуп келет. Карышкырлар үйүрүнүн кайтып келиши. Франческо Петретинин тасмасы. Азыр карышкырлар ачка жүрүшөт. Алар түнкү аңчылыкка даярданып жатышат. Балким бүгүнкү кезек асылзат бугуларда болуп калышы мүмкүн. Алар бир нече кылымдардан бери бул жерде жок болушуп, анан кайта кайтып келип калган көптөгөн жаныбарлардын бири. Буглар чоң бир балеге жолукканы турат. Алар бири-биринин артынан ээрчип, басууга кыйын болгон кар калың баскан жолдон баратышат. Эптеп токойго жетип алышса, ал жерде кар мынчалык калың эмес. Демек ал жерден шак бутактарды терип жегенге мүмкүнчүлүк табышат. Бирок тилекке каршы баары кете алган жок. Бирөөсү артта калып калды. Топтогулардан ажырап калган жаш бугу суу агымында турат. Буттары муздак сууну кечип калган. Дубал сыяктуу тосуп калган калың кар ага жүрүүгө мүмкүндүк бербей жатат. Шериктери аны келет дегенсип күтүп турат. Бирок келбеген соң жолдорун андан ары улантышты. Бир нерсе туура эмес болуп жатат. Эмнегедир ал суукта жалгыз калды. Бирок көйгөй анын жалгыз калганында же суукта эмес. Айланада бөрүлөр жүрөт. Бир нече күндөн бери карышкырлар бул жерди тинтип жүрүшкөн. Буктурмага торолуп калган жаш бугу оңой табылган олжо болорун алар жакшы билишет. Бөрүлөр ылдам жана жеңил чуркашат. Кенен бут аяктары карга кирип кетпөөгө өбөлгө болот. Бугуну басып калыш үчүн бөрүлөр чогу иштөөсү керек. Мындай чоң жаныбарды карышкыр жалгыздыкта такыр жыгалбайт. Бирок бул жерде бөрүлөр толтура. Карышкырлар жакшы уюшкан,
жана бул жердеги жашоо эрежелерди да алар түзөт. Ак баштуу кажыр кушу өзүнүн курч көздөрүнүн жардамы менен алыскы бийиктиктен жаныбардын өлүгүн көрүп калды. Кар көчкүлөрдүн айынан бугулардын тууп көбөйүү саны 10% азайып кетиши мүмкүн. Карышкырлар күндүзгү учурда алысыраак бийик чокулар жакта болушат. Алар тамактанганы түндөсү кайтып келишет. Бугунун эти дээрлик калбай калды. Бирок башка эт жегиш жаныбарлар мүмкүнчүлүктөн пайдаланышып кешик жеп жатышат. Каргалар коркунуч пайда болору менен дароо учуп кетишет. А башкалар болсо дайыма эки жагын алаңдап карап коркуп жешет. Эгер түлкү бөрүлөрдүн этин жеп аткан жеринен колго түшүп кала турган болсо, анда ал оңбой калат. Кээ бир учурларда бөрүлөр түлкүнү кой берип жиберишет. Бирок көпчүлүк учурда андай болбойт. Тоодо ачка жүргөн ооздордун саны бирге кыскарып калат. Кеч кирген маалда уулуган үндөрү жана жагымсыз жыттары менен үйүрдөгүлөр аңчылык кылган аймагын белгилешет. Бөрүлөрдүн чогу уулуганы булбулдардын сайраганы сыңары. Анысы бул биздин ээлеген аймак. Ким бул жерге кирүүгө батын алса, ага кайгы болот деген эскертүүнү түшүндүрөт. Лукани менен базиликанын ортосундагы Палина коругу Италиядагы эң чоң улуттук корук багы болуп эсептелет. Бийиктиги деңиз деңгээлинен 2200 метр бийик болгон тоолор укмуштуу өсүмдүктөр жана жаныбарлардын жашаган мекени. Кебирлери муз доорунан бери жашап келишкен болсо, а кебирлери Балкан жарым аралында туулгандары бар. Негизги чокунун түп жагында таза суусу бар бир көлмө жайгашкан. Анда амфибиялардын өзгөчө бир түрлөрү жашайт. Апенинин сыймыгы болгон шаңкай курсактар бакалары сыяктуу. Бул кичинекей баканын ачык сары түстүү денеси байкабай кол салып алган жырткычты өлтүрүп салчуудай майланышкан уусу бар экенин ачык көрсөтүп турат. Тоңкулдактар курулуш иштерин дээрлик бүтүп калышты. Аягындагы дагы 1-2 ишин бүтүрсө, баары даяр болуп калат. Ал бекем жана бийик даракты тандап, өзүнүн курч тумшугу менен тешип өзүнө уя жасады. Кара тоңкулдак бул Палина паркында жашагандардын кадимки бирөөсү. Бул түндүк европалык түрү. Бирок анын жер ортолук деңиз тараптан келип калышы муз доорунун таасиринен. Апеннин аймагында канча карышкырлар жашаганын эч ким билбейт.
Бирок биологтордун айтуусуна караганда, бул жер бөрүлөр так байыр алган аймактардын бири болуп эсептелет. Бул чөлкөмдө карышкырлар тууп көбөйүп келишкен жана улана бермекчи. Мурдагы мезгилдерде ушул жерде жана бүтүндөй Италия боюнча карышкырларга аңчылык кылуучу кандай жол менен болсо да бөрүлөрдү жок кылууга аракет кылышкан. Анткени карышкырлар элдердин малдарына кол салып, зыян келтиришкен. Асыл зат буугулардын тууп көбөйүүсү өз калыбына келтириле элек болчу. Ал эми электердин саны болсо аз болчу. Ал эми жапайы доңуздар болсо белгисиз болгон. Ошондуктан карышкырлар койлорго кол салчу. Эгер койлор болбогондо, анда бөрүлөр ушул күнгө чейин аман калышмак эмес. Бирок бул чабандар жана алардын иттери менен бөрүлөрдүн ортосундагы бири-бирин аңдыган мышык чычкан оюндарына алып келмек. Эки улуу жырткычтардын ортосундагы. Эзелки убакыттан бери карышкырлар менен адам баласы бири-бири менен элдешкис душман болуп, ырайымсыз согушуп келет. Бир жак тарабында курал, тузак жана акыл болсо, экинчи тарабында Кудай берген жашоонуну билген этияттык, душмандан качууну алдын ала сезген инстинкт сезимдери турду. Пенини тоолорунда карышкырларга аңчылык кылуу, мергенчилик иши кирешелүү тармак болгон. Акча алыш үчүн ар бир аткан карышкырдын кулактарын же куйругун кесип алып келип көрсөтүү жетиштүү болгон. Миңдеген бөрүлөрдүн өмүрү ушинтип кыйылды. Акырындык менен адамдар карышкырлардын жашаган аймагын кыскартышты. Өткөн кылымдын 70-чи жылдары Италия жарым аралында 100дөн да аз сандагы карышкырлар калган болчу. Италия бөрүлөрдү жоготуп алды. Улуу Британия, Германия жана Франция сыяктуу. Ал эми Швейцария андан 10 жыл мурда эле жоготкон болчу. Луканияда жетүүгө кыйын болгон аскалуу жылгалардын, агымы күчтүү дарыялардын жана жыш өскөн бадалдардын айынан бөрүлөрдүн эки жуп үй бүлөсү аман калган эле. Бул аймакта жолдор да, үйлөр да аз. Адамдар куугунтуктоого алып баштаганда бөрүлөр жашынып ушул жака көчүп келип алышкан. Бирок ошондой болсо да, алардын күнү куруп калган. Куугунтукто абдан катуу, аёосуз болгон. Курал жарактарга кошумча уу да кошулган. Жаныбарлар эмнеден өлүп жатканын билбей кыйрашкан. Бөрүлөрдү өлтүрүш үчүн өлүмтүккө ууну сээп койсо гана жетиштүү болгон. Бактыга жараша бул жылкынын өлүгү ууланган эмес экен. Демек ал канчалаган курсагы ачкаларды тойгузат. Азыр ага түлкү келип калды. Бирок сый тамакты кеңири шашпай жегенге болбоду. Анткени дарактардын арасында дагы башка бирөө аңдып турат. Кыймылдабай дарактардын жана таштардын арасында бекинип алып, ал абалды байкаштырып жатат. Сыягы коркунуч деле жок окшойт. Бул карышкыр. Так мына ушундай сактыгы үчүн бөрүлөр эркиндикте Европанын элдер жиш жайгашкан өнөр жайлуу өнүккөн мамлекети болгон Италияда жашап келишет. Түлкү дале болсо качып кеткен жок.
Азырынча карышкыр, жалгыз болгондо түлкү оңой эле качып кетет. Түлкү жеңил жана тез чуркайт. Бирок кийинчерээк кыйын болуп калды. Анткени дагы бир карышкыр пайда болуп калды. Андан кийин дагы бирөө. Эми карышкырлар үчөө болду. Анча чоң эмес үйүр чогулуп калды. Түлкү ач болсо да кетип калууну чечти. Мүмкүн бул жылкыны карышкырлар өлтүргөн эмес. Жылкы кырсыктан же оорудан өлсө да, адамдар баары бир карышкырларды күнөөлөшөт. А карышкырларды коргой турган эч ким жок. Бирок аларга баары бир. Жылкынын эти аларга бир канча күнгө жетет. Жана бөрүлөр жолугууну каалабаган адамдарга жакындоого мүмкүндүк берет. Бул жырткычтар күчүндө, алардын жаактары каардуу. Катуу азууларын этке матырып жулуп алышат. Үчөнүн бирөөсү альфа ургачысы, дагы бирөөсү альфа эркеги. Ал эми үчүнчүсү куйругун артына кыпчып алганы болсо, бетта бөрү. Анын деңгээли төмөн турат, бирок ал тоё жесе болот. Курсагы тойгондон кийин бөрүлөр кетип калышат. Чөпкө оозун сүртүп тазалануу абдан ыңгайлуу. Мындан сырткары бул менин ээлеген аймагым дегенсип жытында калтырат. Бөрүлөр бул жака эртең келет. Бүрсү күнү да, аркы күнү да, акыры аягы жылкынын сөөктөрү гана калганча кайтып келе беришет. Иттер карышкырлардан калган кешиктерди табышты. Үчөө өздөрүн коопсуз сезишет. Ит жалгыз болгондо карышкырлардын тамагына тие алмак эмес. Гилтейген 3 ит болгондуктан коркушпайт. Улуттуу каршылаштары пайда болуп калды. Мүмкүн азыр алыстан карышкырлар өздөрүнүн тамагын иттер тийип жатканын байкап турушкандыр. Жырманчы кылымдын аягында баары алмашып калды. Апеннидеги жапайы жаныбарлардын абалы ар кандай себептерге байланыштуу өзгөрүп баштады. Жаныбарлардын тууп көбөйүшү азайып, убакыттын өтүшү менен аймак бош калды. Элдин үнү да, дарак кыйган аранын үнү да чыкпай, иттер да үрбөй калды. Адамдар ыңгайлуу, оңой шарттарды издеп, шарга көчүп кетип калышты. Тоолордо калып калган карышкырларга тууп көбөйүүнүн басаңдашы тынчтык алып келди. Андан соң дүйнөлүк жапайы жаратылыш фондусу аракети астында элдерге жана өкмөткө түшүндүрүү иш-чаралары жүргүзүлдү. Адамдарга карышкырлар зыянкечтер гана эмес, алар экологиялык тең салмактуулукту кармап туруш үчүн кызмат аткарышат деп түшүндүрүштү. Дагы бир канча убакыт өткөндөн кийин бөрүлөрдүн табигый азыктары кайтып келип баштады. Чоң мүйүздүүлөр кайрадан экологиялык жактан таза, жаңы улуттук кооруктарга келе баштады. Ошентип тамак аш жана экологиялык чынжыр калыбына келди. Бөрүлөргө жаратылыштагы чөп жеген каршылаштары кайтып келип, үйүрдөгүлөрдүн саны бир кыйла көбөйүп калды. Thank you.
Ak baştuu kajır kuştar böürlördön köz karandı. Анткени алар өздөрү чычкан да өлтүрө алышпайт. Ошондуктан аларга төрт буттуу аңчылардын артынан ээрчүүгө туура келет. Кажыр куштар аска зоолордун боюнда уялашат. Балапандары чоңоюп ата энеси менен чогуу учканга жарап калса да, кичинелер сыяктуу тамак талап кылгандан жийиркенишпейт. Алар канаттарын жайып алып, чоң болуп калса да жаш баладай кыйкырышат. Бул кажыр куштарынын саны да азайып кеткен болчу. Атып жок кылуунун, карышкырлардын азайгандыгынан тамак аштын жоктугу да алардын кырылышына себепчи болду. Турналар тобу Сангра дарыясынын өрөнүндө жүрөт. Ал болжолду Палинанын түндүк тарабынан 300 чакырым алыстыкта жайгашкан. Апенни тоолорунун так жүрөгүндө, Умбросо улуттук паркында жайгашкан. Турналар бул жерге Европанын түндүк тарабынан көчүп келе жатып, канаттарын бир аз эс алдырууга токтоп калышты. Бирок алар жупташуу бийлеринде өздөрүн кармай алышпайт. Дарыяны шалбалар басып калгандыктан, дарыя көптөгөн алыстан учуп келүүчүлөргө эс алуучу жайга айланды. Азыр кыштын аяктаган учуру, эрте менен күн суук болот. Бөрлөр өздөрүнүн курмандыктарынын жанында күнгө ысынып жүрүшөт. Умбросо паркындагы карышкырлар Испалинанын карышкырларындай анча этият эмес. Бул жактагы тоолордо мал кайтаргандар мындан бир кылым мурда эле ушул жырткычтар менен чогу жашаганга макул болушкан. Кээ бир учурларда бөрүлөр малдарга кол салып калышат. Бирок барган сайын анысы азайып баратат. Анткени алар үчүн азык тоолордо да көп болуп калды. Бир караганда Сибирде же жапайы Аляскада жүргөндөй сезилет. Бирок биз чынында Римден бир нече сааттык жол алыстыктагы жерде жүрөбүз. Адатта бөрлөрдүн үйүрү 6-8 данадан түзүлөт. Эки жубу ата-энеси жана кийинки жаш муундары менен кошулуп. Бирок Сандра дарыясынын үйүрүндөгүлөр чоң. Алардын саны 15ке жетет. Кадимки согуш машинасы сыңары эң чоң бугуну же эң күчтүү доңузду оңой эле жыгып салууга жөндөмдүү. Алар ушунчалык ток болгондуктан тентип жүргөн итке бир кесим этти урдого мүмкүндүк берет. Бул ак жундуу иттер умбурустук мастифтер. Алар тобундагылардын ичинен жок дегенде көп болуп турган учурда бөрүлөрдөн качпаган жалгыз түрү. Иттер эгелеринин жардамы менен карышкырлардан сөөк урдаганга жарамдуу. Карышкырлардын көз карашында иттер душман болуп көрүнгөнү менен алар бөрүлөргө жардам кылды. Анткени карышкырлардын тамагы болгон койлорду кооруп жүрдү. Иттер түз жолдо, адамдардын жана машиналардын арасында өзүн ишеничтүү сезет. Эгер сөөктү оозуна тиштеп алган ит болсо, ага эч ким көңүл бурбайт. Бирок эгер сөөктү тиштеп бараткан карышкырды көргөн болсо, сүрөтчү, операторлордун баары кадрга түшүрүш үчүн үйүлүп калышмак.
Umbruso parkında karışkırlardan tuğup köböyü sanı özünün en joğorkı çegine gelip jetti. Demek jaŋı üyürdögülörgö değerlik orun kalbadı. Oşonduktan karışkırlarga başka jaka köçügө tuura келет. Bolboso murda gelgen üyürdögülör alardı куугунтукташат. Balkim bul Julietta da tak mına oşondoy aşıkçalardan bolup kalgan okşoyt. Je bolboso aylana çöyrönü izildegen başkalarından özgöçölöngön birösü boluşu mümkün. Al üçün Umbruso toğları karangı jana jağımsız bolup kısılgandıktan uşuğa çeyin belgisiz bolgon joldo tündüktü gözdöy jol tarttı. Al toğlordu aralap ötüp, öröndü da kesip öttü. Al ukmuştuday küçü menen jüzdögön çakırım aralıktı basıp koydu. Marka çölkömündögü Furlo aşuusun, Tasканья аймагындагы Гартагнана токоюндагы басып өттү. Андан соң Лигурияны өттү. Ага ар бир аймак кызыктуу болду. Бирок тузакка түшүп калбаш үчүн ага өтө этияттык зарыл болду. Ар дайым поездер менен уналардан чочулап качып жүрдү. Улуу агымы бар. Дарыялардагы кадимки көпүрлөрдөн өткөндө үйлөрдөн жана адамдардан алысыраак жашынып жүрдү. Карышкырлар узак сапар жүрүүчүлөр. Алар бир түндө 80 чакырымга жакын жерди басып коюшат. Мейли тоолуу жер, дарыя, өрөн жана таштак жолдор болсо дагы. Джульеттанын баскан жолу анын мойнуна асылган спутник менен байланышы бар радио толкун берүүчү аркылуу көзөмөлгө алынып турду. Ал бир коруктан экинчи корукка өткөндө азыктын молдугуна жараша кээде көбүрөк, а кээде азыраак, эч ким жок тынч жерлерде дем алганча кармалып турду. Ал бөрлөрдүн үйүрү менен жолукту, бирок алар дайыма аны кууп турушту. Тимеле ага Апенниде орун жоктой болуп турду. Ага андан ары да эзелки Альпи тоолоруна чейин жүрүүгө туура келди. Ал жерде болсо, мындан 100 жыл мурда карышкырларды кууп кыйратышкан болчу. Акыры аягы Джульетта бөрлөрдүн эң сонун аймагына келип жетти. Альпи тоосунун деңизге жакын жээктери Европадагы эң чоң жапайы аймактын эң чети болуп эсептелет. Бунда таза тоолор, эң сонун жылгалар жана кристалдай тунук суулары бар. Калың токою жана эң башкысы абдан көп жапайы жаныбарлар бар. Бирок бир дагы карышкыр жок. Бул жерде мергенчилер ырайымсыздык менен бөөрлөрдү кыйратып жок кылышкан. Жырткычтардын жок болгондугунун натыйжасында чөп жечүү жаныбарлардын саны абдан көбөйүп кетти. Ошонун айынан кээбир аймактарда өсүмдүктөр жапа чегип баштады. Кара кур куштарынын жупташуу мезгили келип калды. Жыл сайын жазында алар тоонун бир четине чогулуп алышып, эркектери ургачыларына көрүнүү, жагынуу максатында ырдап, канаттарын жазып, жасакерленишет. Бөрлөр кара кур куштарга аңчылык кылышпайт. Аны тутуу түшүгү абдан оор жана эт да аз болот. Карышкырлар ошондой эле суурларга да убакыт коротушпайт. Анткени суур каалаган малда терең ийнине тез качып кетүүгө жөндөмдү. Алардан жакшыраак жана чоңураак олжолор бар. Бугулар, эликтер, кийиктер жана тоо эчкилери. Мындан сырткары көптөгөн малдар кароосуз оттоп жүрүшөт. Бул тоолордо чабандардын иттери жок. Анткени бөрлөрдүн кылымдар бою жок болуусу малдарды кооруган иттерге болгон муктаждыкты жок кылды.
Айеми болсо, алар өзгөрүп калды. Жерде жаткан тезектер нымдуулукту жана минералды издеген көпөлөктөрдү кызыктырып калды. А окумуштуулар үчүн карышкырдын тезеги баалуу маалымат булагы болуп эсептелет. Андан бөөрүнүн эмне тамак жегени гана билинбестен, ДНК-сын изилдөө аркылуу анын генин да изилдөөгө мүмкүнчүлүк болот. Окумуштуулар Альпи тоолоруна Жульетта сыңары Альпиниден көчүп келген карышкырлар өтө аз экенин билишти. Бул жердегилердин көпчүлүгү чыгыш Европадан көчүп келгендер. Жульетта өзүнүн ички чакырык үнүн ээрчүү менен жолун андан ары улантты. Ал тимеле билген сыяктуу Италиянын аймагынан сыртка чыккан жок. Анткени башка жакта карышкырлардан абдан коргонушчу. Ал утуру чыгышты көздөй жылып олтуруп, ошентип Лисини тоолорундагы Деверона аймагына жетип калды. Бул жер ал үчүн жаңы, бейтаныш. Мында жашаган адамдар башкача диалектикада сүйлөшөт. Өзүнүн мурунку жашаган Умбруцудагыдай эмес. Жульетта өзүнүн жүрүшүн токтотпой, Лисини тоолорун да таштап кетмек. Бирок ага башка жактан Италияга расмий эмес көчүп келген славян тамырлуу бир керемет эркек карышкыр жолугуп калбадыбы? Ал анын Ремеосу болду. Бир көрүшкөндө сүйүшкөндөрүн жаңы туулган бөлтүрүктөрү тастыктады. Жульеттанын жубу Эконун түзүлгөн үйүрүнүн ийини тоонун күнгөй тарабында жайгашкан. Эрте мененки суукта аларды күндүн аптабы ысытып турат. Булар орун алган жерде аюулар да, сүлөөсүндөр да жок. Бул аймак бөлтүрүктөрүнүн алгачкы кадамы үчүн эң тынч жер. Бөлтүрүктөрү эч ордунда турбас, дайыма кыймылдап турушат. Энеси менен атасы токою көздөй баскан бөлтүрүктөрүн кармайм деп чарчап да калышат. Мындан сырткары бөлтүрүктөрү дайыма ачка. Ошондуктан чоңураак эжелери жана ата энеси дайыма тамак издеп, же өлүмтүк издеп айлана чөйрөнү тинтип турушат. Аларга анча-мынча эскирип калган жылкынын эти да боло берет. Эгер мүмкүнчүлүк болуп калса, бугуну жыкканга да күчтөрү жетет. Куут мезгили келип калды. Ошондуктан бугулар этиясыз болуп калышты. Эркектери көптөн берки душмандарына, бөөрлөргө көңүл бурушпай, башка эркектер менен урушуу үчүн өздөрүн даярдап жатышат.
Jündöründögü mitelerden kutuluş üçün batkakka oonолоктоо эң жакшы жол. Жана өзү да жылынып алат. Адатта буглардын урушу күн батканда болот. Анда мурдалар бийлеген сыяктуу болушат. Бул буга абдан чарчаптыр. Мындан сырткары ал чолоңдоп да калыптыр. Ал бүгүнкү түндөн чыкпай калат окшойт. Ага ач курсактар көз салып турушат. Кийинки жылдары бөлтүрүктөр дагы да пайда болду. Чыныгы үйүр түзүлүп калды. Бөрлөр ушул Альпи тоолорунун Венеция өрөөнүн карап турган жагында калууну чечишти. Бул жердеги бөрлөр уюгу мындан ары Балкан жергесиндеги же башкадагы чыгыш Европа, андан ары Азиядагы бөрлөр менен да байланыш түзүшү мүмкүн. Карышкыр өзүнүн падышачылыгына кайтып келди. Бирок ал кошуналары менен тил табышуусу зарыл. Аюулардын саны да көбөйүп баратат. Бирок алар негизинен эт жебөөчүлөр. Ошондой болсо да бөрлөр менен аюулардын ортосунда кандайдыр бир тирешүү бардай. Аюу карышкырга караганда күчтүүрөөк. Бирок бардык энелер өздөрүнүн балдары үчүн кооптонушат. Европанын токойлорундагы дагы бир башка жырткыч тууралуу сөз кыла турган болсок, андагы жагдайлар такыр башкача болуп турат. Карышкырлар сүлөсүндөрдү анча жактырышпайт. Сүлөсүндөрдүн энеси эрте менен жана кечиндеси күндүн нуру тийип туруучу бир орунду тандаган. Ал жана анын балдары жылуулукту жактырышат. Мунусу менен алар бардык мышык түрүндөгүлөргө окшоп кетет. Кичинекей балдары ойногонду жана өздөрүнүн үйү болгон токойду изилдегенди жакшы көрүшөт. Сүлөсүндөр коркунуч болуп калганда дароо качып чыга калуучу дарактардан эч качан алыс кетишпейт. Мунусу аларды карышкырлардан сактап турат. Жулиятанын артынан бул өрөөнгө дагы башка карышкырлар да көчүп келишти. Эми Италиянын Альписинде алардын саны 200'ге жетип калды. Мындан ары каршылар негизинен бугуларга жана доңуздарга аңчылык кылып калышат. Ал эми үй жаныбарларына кол салуусу жыл сайын азайып баратат. Бирок ошондой болсо да, зыяны дагы деле бар. Анткени фермерлер малдарын түндөсү коргоо үчүн электрлештирген тосмолорду колдонушат. Ошондой эле атайын үйрөтүлгөн брут овчаркасы кесип көйү чабандар. Алп тоолорунда карышкырга жаман мамиле кылышат. Анткени алардын саны элдердин чыдоосунан ашып кетти. Италиянын өкмөтү карышкырлардын санын жөнгө салып көзөмөлдөөчү долбоор чыгарды. Ал программага ылайык карышкырлардын туу көбөйүүсүн жылына 5%га азайтса болот. Башкача айтканда, жок дегенде 100 карышкырды мыйзамды өлтүрүүгө уруксат. Карышкырлар министрликтерде,
жана университеттерде эмне күрөш жүрүп жаткандыгын билишпейт. Алар өз жолдорунда жүрүп баратышат. Бүгүн алардын менюсунда жапайы доңуздар болот. Жана ал үйрдөгүлөрдү адамдарга өтө жакын алып келип койду. Бардык эле карышкалар Альп тоолоруна көчкөн жок. Бардык эле карышкырлар Альп тоолоруна көчкөн жок же Апеннин жүрөгүндө калды. Көпчүлүгү тобокелчиликке салып, адамдар көп жашаган аймактарга жүрүш жасашты. Мындай жерлерде дайыма эле жашынууга ылайыктуу орунду таба албайсың. Лато Мурджа, Тосканиялык Маремма жана Торфа тоолору салыштырмалуу жакында эле көчүп келген аймактар. Ошондуктан бөөрлөргө бул аймакта жашоо оңой эмес. Бул аймактарда адамдар дагы жапайы доңуздарга аңчылык кылышат. Атүгүл алыскы токойлордо да адамдар иттеринин коштоосунда кыдырып жүрүшөт. Бирок карышкырлар деген карышкырлар да. Алар керек болсо, аңчылык кылуучу жерде да аман калышат. А бул жерде болсо, карышкырлар башка жаныбарларды жолуктуруп калды. Курмандыктарын эмес, жакын туугандарын. Жапайы иттерди. Тентип жүргөн иттердин түрдүү породалары көпчүлүк учурда аргындашып калат. Натыйжада тукумдары башкача, адаттан тышкы көрүнүшкө ээ болуп калышат. Жапайы иттер бөөрлөр сыңары тобу менен жашайт. Бирок алар элдүү аймактардан алыс кетүүнү каалашпайт. Алар малдарга чоң зыян кылышат. Бирок тилекке каршы мунун баарына карышкырларды күнөөлөшөт. Иттер карышкырлардан айланып өтүшөт. Күрөшүп калса, анда алар баарын жоготот. Эгер иттер карышкырлар жашаган жерге жакын жерде турушкан болсо, анда иттердин күнү бүттү дейди. Арасынан ылыгып калган ургачысы гана карышкырлар менен кирүү калышы мүмкүн. Карышкырлар иттерге өтө деле кызыгышпайт. Бирок кам көрүүнү кабыл кылган ургачысынын алдында тура албай калат. Эгер иттин ургачысы жупташууга даяр болсо, анда карышкыр аны өлтүрбөстөн жупташат. Тышкы келбети ар кандай болгонуна карабастан, карышкыр менен умбро мастиф иттеринин ДНК-сы дээрлик бирдей. Эгер алар аргындашкан болсо, анда алардан туулган баласын карышкырдан айырмасын чыныгы эксперттер гана айырмалашы мүмкүн. Ит менен карышкырдын аргындашуусунан кийин так мына ушундай гибрид карышкырлар пайда болуп калган. Жаңы супер жырткычтар. Фото тузак түндөсү өлүктүн этин жеп жаткан гибридди тартып алган. Гибрид карышкырлардын жүнү кара, көпчүлүк учурда үстүнө оролуп турган куйругу жана ушталып турган кулактары бар. Гибрид карышкырлар көпчүлүк учурларда карышкырлар азыраак, тентип жүргөн иттер көбүрөөк жүргөн чек араларда жашайт. Жана аралаш курулган үй бүлөлөр көбүрөөк. Бул жырткычтар адамдардан анча коркушпайт. Алардын адаттарын жана мал кайтарган жайыттарын жакшы билишет.
Бирок карышкырлар, чыныгы карышкырлар дайыма каардуулугун көрсөтөт. Бул жолу ал жүрөгүн жеп көргөн душманынын тынчтыгына алып келди. Чоң жолдун боюнда бир канча үйлөр бар, адырларда түн караңгылашып барат. Карышкырлар бири-бирин чакырып жатышат. Алардын бул жерде бир нечеси бар. Бул чакырыктары бир үйүрдөгүлөрдүн арасында болуп жатат. Ушинтип алар бири-бири менен байланышып турушат. Булар чыныгы карышкырлар. Алардын тезегине жүргүзүлгөн анализдер ДНКсы чыныгы карышкырдыкы экенин көрсөттү. Бул жаңы туулган муундар жана абдан өзгөчөлөнүп турушат. Анткени биз кайсыдыр бир токойдо турган жокпуз. Биз Римдин босогосунда турабыз. Карышкырлар Рема жана Ромула шаарларына кайтып келишти. Шаардын тарыхый борбору ыйык Петрдин сарайынан 15 чакырым алыстыкта жайгашкан. Карышкырлардын анча көп эмес тобу мал өстүргөн корукка алынган аймакка жайгашып алышты. Бул жерде токойлор жиш жайгашкан, асуусу болсо жайдын күнүндө да болуп турат. Табигый жаратылыштын бул бурчу бош эмес, чоң жолдордун арасында жайгашкан. Бирок карышкырлар ага нааразы эмес. Бул жерде аларды эч ким коркутпайт жана кошумча доңуздарды дагы. Бул деген баары ачык, толтура тамак болгон супермаркеттин жанында жашоо дегенди билдирет. Балким качандыр бир күнү карышкырлар шаарга баш багышы мүмкүн. Азырынча карышкырлар байыркы мезгилдерде адамдар түптөгөн шаардын жанында жашап келишүүдө.